Рахмат, урмат турага. Азыр Шайлбек Карабеевич айтканына байланыштуу көпчүлүк азыр колуп беришти. Бул жагынан дооматтар айтылды. Чындыгында 13 депутат кетти. Ушул жагынан комиссияны түзбөлү. Жогорку кеңештин ыйгарым укуктарында мыйзамдарга тиешелүү толкование беребиз. Комиссияны түзбөлү, 13 депутат кетти. Бул жөн эле маселе эмес. 90 депутаттан 13 депутат кетти. Биз дайыма айтып атабыз, бул мыйзамдуу эмес. Бул эмне деген? Тебелеп сепсеп биздин мыйзам биздин укуктарыбызды. Мындай болбош керек. Бул бийликтин башка бутагы. Элдин шайлаган өкүлдөрү. Элдин үнү ушул жерде айтылат. Мындай болбош керек. Сиз риза реакцияны жасашыңыз керек. Төрага катары. Туура айтылды ушул жерде, Шайлбек Карабекович. Кандай дейсиздер, урматтуу депутаттар? Мындай болбош керек. Биз унчукпай эле отурабызбы? Демократиялык коомдо жашап атабыз деп сөз эркиндиги бар экендиги айтып атат. Макул, анда ушул негизинде комиссияны түзбөлүбү? Мен сунуш киргизип атам, урматтуу депутаттар. Доошка коюңуз. Рахмат. Сиз жакшы билесиз, регламент боюнча буну комитетте карап, анан сунуш кагаз жүзүндө келиш керек.